бир жаман уят сөздөр менен комментарий жазган адамдарга кандай чара көрөсүздөр? Сөз менен адамды суицидке чейин жеткирсе болот да. Намысыбызга тийген сөздөрдү жазган учурларда биз дагы укугубузду коргогубуз келет. Ошол учурда сен кимге кайрылышыңды билбейсиң да? Сиздин тынчыңыз далган, социалдык тармактагы жаман сөз, такталбаган маалымат жөнүндөгү мындай суроолорго Айдистин кеңеши түрмөгүнөн жооп аласыз.